Рахмат, бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Бул келишим, Улан Бердибаевич, өзүңүз туура айтып атасыз, моралдык жактан дагы, башка жактан дагы эскирип бүткөн. Биринчиден, экинчиден, кыргыз өкмөтү менен келишим түзүп атат, а бизге агенттиктин жетекчиси дагы эмес, агенттиктин орун басары келип турат да. Биз ушул деңгээлге түшүп кеттик да. Мен редакциялык маанисин айтпай эле коеюн, киши түшүнбөйт муну, силер деле түшүнбөй атасыңар өзүңөр. Бир сүйлөм айтып коеюн, курук болбосун сөзүм. Моуну карап көргүлөчү эми. Үчүнчү берененин 3.2, 3.1 пунктун карасаңар, кандай гана болбосун соттук же административдик териштирүүнүн жүрүшүндө баш тартуу дейт, же тийиштүү укуктук жол жобону кыйла бузуу. Кыйла бузуу деген кандай деп түшүнөсүз сиз? А кыйла эмеси кандай? Ким өлчөйт анын кыйлалыгын? Адахан Кимсанбаевич, бул жерден эки тараптуу келишимде, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул экономикалык маселелерди карап атканда бузууларды дагы, баягы сиз айтып аткандай, кыйла бузуу деп айтып атпайсызбы? Бул боюнча деле биз айтып атабыз, ошо инвесторлордун укугун коргоо, аларга болсо көмөк көрсөтүү. Демек, берде мына бүгүнкү күндө практика жүзүндө да карап көрсөк, алар тараптан дагы бузуулар жок, бирок тийиштүү мыйзамдар бузулуп, биздин ички Кыргыз Республикасынын мыйзамдары бузулса, демек, бул укук коргоо органдары тарабынан каралып чыгат. Сиздин кесибиңиз эмне? Экономист. Анда мага түшүндүрүп бериңизчи, кыйла бузуу деген эмне? Эми берде ушу котормо маселеси турат окшойт. Котормо эмес, башынан аягына чейин муну кыргыз баласы, кыргыз кызы жазган эмес муну. Муну мындай жазуу мүмкүн эмес. Мындай сүйлөм куралуу мүмкүн эмес кыргыз тилинде. Андан кийинкисин караңыз. Жынысы, расасы же диний көз караштары сыяктуу негизсиз себептер боюнча максаттуу басмырлоо дейт. Бул кандай түшүнөсүз сиз? Эми берден өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, берден ошо баягы жыныстык деп атпайбы, берден болсо эми гендерный маселелер болуп атат. Мен түшүнүп атам, аны сиз кандай түшүнөсүз? Ошол агенттиктин жетекчисинин орун басары экенсиз. Сиз кандай түшүнөсүз? Эми берге Мен түшүнгөн жокмун. Сиз кандай түшүндүңүз? Адахан Кимсанбаевич, берден болсо улутуна карабастан, анын бүгүнкү күндө тийиштүү баягы ушул кайсыл багытта ишмердигин алып барганын карабастан, бул мен улуту жөнүндө айтып атам, религиясы жөнүндө айтып атам, бизге ага басым жасабай, ага ошо укуктуу Жигит, мындай кыл. жардам эле берүү боюнча да. Мындай кыл. Мындай маскара кылбагыла. Кыргыз мамлекетин мынчалык маскара кылбагыла. Уят болот. Жарайт. Уят болот момундай келишимдерди көтөрүп алып чыгуу, момундай тексттерди алып келүү, ушуну колдоп бергиле деп мен башка жерин айтпай эле коеюн, Улан Бердибаевич, бул мындай текст болушу мүмкүн эмес. Мүмкүн кыргызча которгондо баягы киргиздер көтөрүп койгон окшойт десем, мунуну карасаңыз, эми ушул эле берененин орусчасын караңыз. Каждая сторона предоставляет на своей территории инвестициям другой стороны и инвесторам в отношении их инвестиций полную защиту и безопасность для большей точности. Тагыраак айтканда, а еще точнее скажу дегендей, да? Ушинтип да келишим түзүлөбү? Мен сунуш кылам, Улан Бердибаевич, биринчиден, бул мөөнөтүнүн өтүп кеткендигине байланыштуу, экинчиден, редакциялык таптакыр даярдыгы жок катарында кайрадан иштеп чыгуу керек. Биринчиден, экинчиден, бул сыяктуу келишимдер эки мамлекет ортосунда түзүлөт. Ошонун ичинде баардык кепилдиктер алынат. Анан өзүнчө момундай болуп кагаз көтөрүп келбейт. Мен сунушумду добушка койсоңуз, кайта кайтарып берүү керек, кайра иштеш керек башынан аягына чейин. Адахан Кимсанбаевич, уруксат берсеңиздер, экинчи окууга сиз көтөргөн маселелерди, сиз берген сунуштарды биз оңдоп, тактап келип, экинчи окууда биз ушул маселелерди дагы эске алып Силер кол киргизели. коюп коюпсуңар. Индия менен кол коюп койдук деп атасыңар. Кол коюп койгондон кийин силер өзгөртө албайсыңар муну. Вот бүтүптүр да. Анда силер бир да сөзүн дагы өзгөртө албайсыңар силер. Бул алгачкы тили болуп англис тилинен которулган. Англис тилинде бул уже эл аралык баягы практикада дагы колдонулуп атпайбы. Ошондуктан англис тилден сиз азыр көтөргөн, туп туура көтөрүп атасыз, сиз көтөргөн маселелерди дагы которуу процесстерин дагы биз түздөйлү. Жок. Өз тараптан. Жок, ратификациядан өтүп кеткенден кийин силер кол койгон редакция кандай болсо, ошол бойдон калат. Биз мындай жоопкерчиликти мойнубузга албашыбыз керек. Бул өтө чоң алешемдикке алып келет. Бул болбойт. Индустардан эгерде бирөө жарым келген болсо, кыргыз жаранына таандык болгон бүтүндөй укуктарга ээ болот деген жерге кол коюп коюпсуңар. Андай болбойт. Укук экиге бөлүнөт: жарандык укук бар, адамдык укугу бар. Силер жарандык укугуна чейин кирип кетипсиңер кыргыз жаранынын. Андай болбойт, андай келишим түзүлбөйт. Мунун өтө ошол 19-жылы кимдер иштеп аткан болсо дагы, абдан сабатсыз түзүлгөн келишим бул. Андай жоопкерчиликти таптакыр албайт, эч бир мамлекет албайт андай. Себеп алар конституция боюнча биздин жаран эмес. А эгер конституцияга таянып келген болсок, эл аралык келишимдер, урматтуу кесиптештер, жакшы билесиздер, эл аралык келишимдердин макамы бийигирээкке туруп калат. Туура. А туура болсо, анда өзүңөр билип эле баш тарткыла да. Бирок, Адахан Токтотуш керек мындайды. Адахан Кимсанбаевич, уруксат берсеңиз, мына азыркы учурда 33 ушул өз ара коргоо жана колдоо боюнча келишим бар. Баардык келишимдер ушул бир стандартта жазылган. Ошондуктан башка мамлекеттер менен дагы келишимде ушундай эле механизм менен ишке киргизилген. Нурадил мырза, биз, депутаттар, өзүбүз добуш берген кагазга жооп беребиз. Буга чейин кандай кылып келишим түзүп келдиңер, кантип ратификация кылып аттыңар? Ошол ратификация кылган азаматтар жооп бериш керек. Мен өзүм үчүн жооп берип атам. Жетинчи чакырылыш өзү үчүн жооп берет. Буга чейинкисин айтпаңыз. Рахмат. Рахмат.